Игилик артынан игилик жаратып келген тамаша курама командасы көрермандарын дагы бир ирет сүйүндүрүп турган чагы. Алар Орусиянын Сочи шаарында өткөн Кивин 2013 фестивалына катышып, эл аралык КВН мелдешин Премьер Лигасына катышууга жолдом алышты. Жеңиш биздики гана эмес, бул бүткүл кыргыз элинки деген тамашанын тамашакөй жигиттери койнуна батыра албаган кубанычтарын биз менен тең бөлүштү. Саламатсыздарбы, алгач эле Премьер Лигага өткөнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жеңишиңиздерди кандай майрамдадыңыздар? Толкундандык, сүйүндүк, бири бирибизди кучактап, кээ бирлерибиз балким өйүп да жүрдүшөт, бири бирибиз Премьер Лигага ушу КВН-ын тарыхында бир да жолу Кыргызстандын командасы өтө элек да. Биз үчүн чоң жеңиш, жетишип кеттик. Болгону биринчи жолу Сочиге барып курама команда менен дароо эле ошол 25 лиганын ичинен эң мыкты экинчисине өттүк Премьер Лигага. Мен ойлойм, бул чоң жетишкендик, Кыргызстанга сүйүнчү жана чет жакта мекендештерибизге сүйүнчү. Премьер Лигага аттанган 97 команданын арасынан биздин тамашачыларыбыз 39-чу болуп сахнага чыгышкан. Ошончо команданын ичинен калыстардын сынынан элдин элегинен өтүү оңойго турган жок деп кошумчалашты жигиттер. Фестивалда калып атпайын, бир 500'н тегерегинде официалдуу түрдө команда келди. Башында 600-700 деп жазылып аткан, бирок кагаз түрүндө 500 команда келди. Ошол биринчи тур болуп, биринчи турдан 97 команда өттү экинчи турга. Ошол анын ичинде биз дагы бар болдук. Албетте кыйынга турат, ар бир жетишкендик бул эмгек, аракет кылыш керек. Мен ойлойм, биздин аракетибиз, биздин эмгегибиз ошо натыйжасында биз өттүк десек болот. 97 команда ичинде өзүбүздү көргөнүбүздө абдан кубандык, экинчи турга өттүңөр дегенде бирибизди куттуктап сүйүнүп, ал эми 400'төн ашык команда ыргып кетти. Анан экинчи турда ойногондо, экинчи турда Александр Васильевич Масликов өзү көрдү, чоң өзү көрүп, анан балдар чыгып атканда мен эптеп бурч жагынан чыга калып карап турдум. Менин көзүм ошол Масликов жана анын командасында эле болду. Балдарды көп эле мындай бир көзүм менен карап аттым. Аябай жакшы чыгышты балдар. Масликовдун атасы, өзү Александр Васильевич Масликов аябай эле күлүп турду, аябай эле эметти. Тамашаларыбыз жакты деп ойлойм. Керек болсо баласы да айтып атты, мисалы Александр Васильевич болсо пап тийиндимесе подожди мындай уккусу келипчи. Мен ойлойм, балким баласы айткысы келгени бул папа не в Средней Азии чемпион эмес да, там где я веду деп айтам деген балким жакшы бир оюбуз бар. Балким пап можно я там выйду десе подожди не выходи деп эки вариант бар да. Ошол кубанычтуу кандай десем сүйүнчү десек болот. Бизге айтканы боюнча ар бир оюнга 200'дөн көрөрман топтошубуз керек. Ал биздин проблема, алардын проблемасы эмес. 500 рубльдан мен укканым боюнча анан эми бул алардын талабы турбайбы? Алардын талабы. Эгерде 200'дү сатып албасаң, ошол акчаны сөзсүз түрдө бересиң, алар өздөрү кишикерсиз коет. Ошондуктан Москва шаарындагы мекендештерге дагы бир жолу кайрылабыз. 200'дөн көппүз албетте, көп элебиз, бир канча, бир 300 миңдей, 500,000 Москва шаарында кыргыздар бар. Баарыбыз батпайбыз албетте, мындай кезектешип келгиле. Кудай буюрса сиздердин колдооңуздар менен тамашоо курама командасы балким Премьер Лигада дагы чемпион болот деп ишенебиз. Кийинки суроом Азамат сизге болсун. Ошол аткарып жаткан тамашаңыздардын сөздөрүн унутуп калган учурлар болдубу? Негизи андай учурлар болгон жок, бирок албетте эле толкундонуубуз болуп жатты. Себеби дегенде Сочиде биринчи жолу чыгып атабыз тамашоо курама командасы. Ар бир адамдын бир чоң иш кылардын алдысында толкундонуусу болсо, демек ошол ишке кыла турган ишине жоопкерчилиги бар да. Ар бирибиз, чынында ар бирибиз биздин ар бир команданын мүчөсүнөн баштап биздин жетекчилерибизге чейин баардыгы, керек болсо бизге ошол жакта анча мынча кыргыздар, Азия Микстин балдары, германдар колдоп отургандар дагы ошолорго чейин толкундоолор болуп жатты да. Анан эми бирок биз сахнада 5 жылдан бери жүрөбүз. Башына чыкканда албетте эң башында толкундоолор болду, бирок андан аркысында эч кандай өзүбүздү жоготуулар, тамашачыларды унутуп коюу деген андай нерсе болгон жок. Кудай сактасын, бол беле болсун андан ары. Кыргызстанга учуп келип, учактан түшөрүбүз менен мекендештерибиздин жылуу маанайда тосуп алуусу бизге болуп көрбөгөндөй толкундануу сезимдерин жаратты дешет тамашачылар. Командабыз менен баарыбыз биригип эле тияктан жүктөрдөн ар кимдин өзүбүздүн чамандандарыбызды, сумкаларыбызды алып, астына алып
сүйүнүп чүп келе жатканбыз негизи. О, мекениске келдик, Севердин 15 күн Сочиде жүрдүк, ушунчалык сагындык мекенди. Үйдү үй бүлөбүз сагындык, ата энелерибизди, бир туугандарыбызды, достору сагынып. Ушундай сагыныч менен чүп келе жатып эле босоону баарыбыз чогуу келе жатканбыз. Аттары менен эле биздин досторубуз, биз менен чогуу ойногон балдар, тамашалаган балдары, биздин жетекчилик, администрация, анча-анча байкелерибиздин келинчектери, биздин жеңелерибиз, анча-анча балдардын сүйлөшкөн кыздары ушулуп баардыгы чогулуп, тозолуп, кыйкырып окуруп, тамашалуу, тамашалуу желектер, гүлдөр, Рафаэлла менен тозолашты. Ал жерден бакчада ыйлайды. 15 күн жүрдүк деп атасыздар. Күйөрман кыз топтогон жетиштиңиздер. Күйөрман кыздар дагы, балдар дагы бар ал жерде арасында. Бирок биз жаңы чыккан команда, биздин күйөрмандарыбыз эле жок аялда. Бирок биринчи турган чыккандан кийин эми күйөрман деле эмес, бизди жактырып калган командалар бар. О, молодцы, куттуктайбыз. Мындай эми аябай эле о деген эмес, а мындай себептенде чоң жетишкендик деле эмес, биринчи экинчи турда жакшы чыгып коюш. Анан кудай буюрса кайсыл бир деңгээлде ошол КВН арасында атыбыз чыгып калды, досторубуз пайда болуп калды, ошолор менен сыймыктанабыз. Буюрса жеңиштин күйөрмандары көп болду. Ооба, жеңиштин өзүнүн жана фишкалары бар, өзүңүздөр билгендей. Мындай арык чырайда ойноп, кан аз, сөөктөр сын келет, ошону жактырып ушул бала кыйын экен деп мындай жакшы ойлорун айтышты. Образы жакшы да, элгечи өзү жаккан жок. Жактыргандар болду, боро ургандар болду, тамак алып бергиси келгендер болду. Келип орустар муш кровь, какой группы крови вам деп эметип. Буюрса ошол жылдын март айында боло турган оюнга кызуу даярдык көрүүдөбүз. Анын жыйынтыгы биз ойлогондой болуш үчүн болгон аракетибизди жумшап жатабыз дешет тамашачылар. Албетте ойлогон ойлору ишке ашып, олжолу кайтышат деген ишенчтебиз. Друзья, мы кыргызы. Ну помните, да, мы кыргызы? Если понадобится, всегда придем к вам на помощь в трудную минуту. Может быть, трудный час? Час это много, в трудную минуту. Сборная Тамашов, Кыргызстан, спасибо!